Анда мен саны тосуалалык биздин студиябызда Жаңылай Кекеева, акын, сүрөтчү, тайквондо боюнча көк курдун ээси. Саламатсыз, келиңиз. Айтор, диванга отуруп алып, көп кесиптин ээси деп айтсак болот. Көп курдук талант. Жаш болгондо карабастан. Талант. Мына экранда дагы Жаңылайдын эмгеги. Биринчи акындык өнөрү тууралуу сөз кылсак, себеби буга чейин Жаңылай менен баарлашып жатып, Жаңылай мага жазган ырларынын тизмесин жибериптир. Бир топ хит деп эсептелген ырлардын автору экен. Оңдуу ырлар аткарылып жүргөн. Оңдуу ырлар мен билгенден Нурлан Насип, Асел Кадырбекова, Ильяс Абдыразаков, Бактыгүл Бадыева айтор санай берсе толтурам. Ушул акындык өнөрүңүз тууралуу сөз кылалы. Канчадан баштап, кайсы жашыңыздан баштап жазып баштадыңыз? Негизи башында мектепте окуп жүргөндө 8-класстарда эме кылдык, жазып баштаган негизичи. Анан кийин биринчи ошол оондуу ыр болсо, сүйүп калдым кантейин деген ырды алгачкылардан болуп оондуу болуп чыгып калды. Эрлан Андашев ырдайт эле болсо. Эрлан Андашев ырдап, мен сөзүн сунуштап анан оон жазып ошентип чыгып калган болчу ошол ырдан. Андан кийин көп убакыт тынык болуп калды ортодо. Себеби мен кичинекейимде деген эмедечүмүн да. Жок дегенде бир ырыма оон жазылса депчи. Анан кийин ошо бир ыр чыккандан кийин бир аз убакыттан кийин ойлонуп калдым, эмнеге мен бир эле ыр суранып койгонмун депчи. Мээт арканды алыс таштай бериш керек эле. Ошондой болуш керек экен деп мен көп эле ырларды жазайын деп ойлонуп, анан ошол ырды сүйүп калдым кантейинди азыр деген инстаграм баракчалардан реклама кылыпчы. Чыгарып туруп анан кийин жөн эле чыгарып койгом, анан ушул ырды сен жазгансың деп сурап калышты. Андан кийин эле анан сунуштар түшүп баштады да, угуп көрбөйсүңбү, бул ырды кандай кылып жазсак депчи. Анан кийин калган ырларды жазып койдум. Сонун мен билгенден ырдан тышкары сиз тайквондо менен дагы машыгат экенсиз, көк курдун ээси. Азырынча тынугууда бир аз убакыт. Жакшы, анаранын бери жагына отурган жакшы болуптур. Кантип убакыт табасыз? Мен билгенден андан тышкары визажист экенсиз, чачты да жасалгалайт экенсиз. Мен деген эме болчу, башында деген убакытты башка бар го эмелерчи, мындай бат эле баардык нерсеге жетишкен, анан ошолорду көрүп кантип эле убакыттары жетишет алар деп ойлончумун да. Анан кийин көрсө өзүңдүн каалооң боло турган болсо баардык нерсеге жетишсе болот экен. Мен деген мондай эме жумуш күндөрү болсо эрте менен кечке чейин мурун стабилдүү жумушта иштечүмүн да. Ошол убакта деген жумуштан кийин машыгып эми эс алуу күндөрү болсо салондорго барып курстарды окудум да. Андан кийин эркин жумушка өтүп кетип бул эмеге, анан азыр оңой болуп калды. Качан чай ичесиз? Жакшы, бирок ага карабастан бүгүн сүрөт менен алек болсоңуз дагы ыр жазып турасыз. Ооба, жазып турам. Акыркы чыгармалардан окуй кетесизби, же айрым акындар жаман көрүшөт э өз ырларын окуганда? Жок, эмнеруксат болсо, эгер каалооңуз болсо. Акыркы жазган негизи деген ырлар экиге бөлүнөт. Менде оондуу ырларды көркөм окуу кыйыныраак, себеби деген мен деген минусту угуп туруп анан кийин жазам. Мындай поэзия жагында бир аз аксаймын да, бирок бир ырлар бар өзүмдүн эсимде калган. Айтпайм ооба, жашайт бирөө жүрөктө, кээде көрөм, кээде түштө сүрөттө. Унутуп калган окшойм, эми телефонунда калып калыптыр негизичи. Ким болду экен ал жүрөктө жашаган? Анда эмесе айтпайм деп эле баштады эле, айтпай койду. Бүгүн ошо фотоаппаратыңызды ала келиптирсиз, биз дагы учурдан пайдаланалык э чыңгыз экөөбүз. Баягы айтып коюшат эмеспи, кээ бир адамдар сүрөттөн мындай аябай жакшы көрүнүшөт, сулуу чыгышат. Бул адамдарды орусча айтканда фотогеничный деп коебуз да. Бирок кээ бирлер камера жакшы көрөт негизи. Менде кээ бир кишилер айтат да, телевизордон такыр башкача көрүнөсүң, жашоодон башкача көрүнөсүң дейт. Байке ал силердин антеннаңардан деп коюп. Жок, ошондой болот. Кээ бирлерди камера деген толугураак көрсөтөт сүрөткө тарткандачы, кээ бирлерди видеого тартканда дагы толугураак көрсөтөт да, чыныгы жашоодо кип кичинекей эле болуп көрүнөт да. Ошондой айырмачылыктар. Азыр сүрөтчүлөргө капа болбоңуз, менин ишим чыкпайт. Себеби менин атам 15-20 жылдык тажрыйбасы бар,
ушел Зенит, Киев, такие фотоаппараты, что-то или на космотно жирный шел сюда, а на алгиши азерхудай, даром дай компьютер мен костюм шунгийский, мы им кучили полгода места, или где-то, а та индина вот салт, лак дерматор тут кадрлар менен тартып, а вот руганда да вот ругозоп, костюм шуму не узигель тюздю, дай, а башин бираз кайши тут мам тут чачин дай он доп, а нам тарт сюда, а азер деген сюрчилер, кандай тур сангле ушо инчеле, кайши миши юлет пушкан сюрчилер толтрабисте. Сізді, ошу еш тазиревада. А, бізде деген мұндай. Ошу байқатпай алған жақшы. Жоқ, қандай емес. Азыр деген сүретчілер деген екеге бөлініп та. Бюросы студияда тартат, сөз түрді. Жевол болса атайын сұранып жалданған сүретчі ол. Жевол болса, жанағы көйрек маға азыр ұшындай кезігі отар. Әмелер кафеге бара тұрам болса, мисал мен деген тойдың есі чақырып шы мүмкін да, заказ қолып, жынағы бұл жақтан ес алып жүргенді тартып, аның кафені тартып бердеп, ошынды барғанда да ұшыл тема болады да, сілер деген қаратпай тұру өле тартып қойып, аның келіп сатасыңыр деген че. Бірок алып... Образды? Екі өсі, екі башқа да. Мисалы деген, образ беріп, атайын тартып, біз атайын аларды бәрдап тұрып тартауыз. Екінші олса, ал деген ем алындылы бізінесінің екінші түрі да. Сүретчіліктен алған мақты оңыз, анан ұрыш деген үшір болды өлі? Жоқ, мен деген сүретті ұрыш деген үшірім болған емес. Себебі деген, мен ар бір сүрет тартқанда, қардарымдың өзіне жағатты, себебі деген... Жауапкершілік. Жауапкершілікті, анан өз уағында беремін дағы, анан дай. Оңдап түздеу деген жерлерін бізде бір жақшылықта біздің таныс жігіт байкен улам-улам тартып өріп тұрды анан ақырында ай эмне бүгінгі тойдағы ең сұлу киши мен бе екем деп тиген кишиме ошол сияқты азыр бүгінде анар экөөбүз эми баягы кызмат абалыбыздан кыянаттык менен пайдаланып сүрөткөчүнүн сырларын билип алалык э бирок ага чейин мен дагы бир жаңылайдын өнөрү деп айтсам болот ал тууралуу да белгилеп кетким келип жатат саякаттаганды жакшы көрөт экенсиз мына экрандагы сүрөт дагы мен карап чыктым жаңылай кыргызстанды дээрлик бардық бұлың бұршыңды дұрып шығыптыр. Болғанды да қоғыз жерлерді, кеміндегі ақ түсті, чоң кемінде, түштікті, нарынды дегендей. Бұл дағы сізді бір хоббиңіз деп айтсақ болу? Ола хоббиім анан кейіндағы бұл деген атам негізе толырғы жақында. Атамдың қызы ғосы менің да болыш керек, қандан өтіп дейді қо. Мен дағы ұшындай әмемін, қызығып тұрам толыр ғочы. Атайын, мисал деген бұлтыр үшкін шыққан уақытта, атайын бұл дақтан жұмыштан сұранып, атайын барып келінді, ошол уақытта гүлдігін гүл бар, чымындық деген че. Сары гүл екен? Сары гүл екен. Ошо гүлді теріш үшін, жеті да айвай соның, анан кейін ұшқынды өзім өзіп жегін келіп, анан барып, атамды айтып, тоғы шығыс кетті. Ола, жақшы кенен баяғы зарылышың болмаса, заграницада не бар дегенде, сіз дегенде жұмышмен айқалыстырасыз да, барыш керек, қаражат керек, басы тұрыш керек, құрсақ болсын? Жоқ, андай емес, қаражаттың көп керек жоқ, саяқатты үшін сөйе деген. Қалу болу тұрған болсаң, бардық жерге басы тілі шық кетті өрсең болады, алға өзің-өзің бензің ұйбайсың дегенде, көп болса бір жақшы тамақтан алсаң. Анан керекті кейімдерді аласың? Керекті кейімдерді бұт кейім, ең негізі кейсі, ошол жақшы олсаң, көйілі жерге негізі басы өлі жетсең, ошында жақшы энергия алып, дес алып келесің. Анда әмесе жаңылайды бұл жаққа чақыралы, сұрыларым менен. Бөлішіп кетсеңіз, мен білгенден баяғы сүретке түшінің алдында адамдың образы дағы айвай манілі өй, кейген кейімінен тартып, қолына арғанда аксессуарларды алып алышат. Аннан соң тие арттағы фон, ал менің есептеші керек деген сөз бар. Ұшының әлі бір сұрлары, бұл спүшқа бойынша дәлі айтып қойшы керек. Мысалы деген, көнші, балким жаңы баштала тұтқан, мен ділі өзім ділі айвай тәжірібайым көп деп айтпайым. Спүшқаны деген, оғы жарық берген әмен, бетіне түз беріп тартқанда, бетін жалпа көп көті, адиом шығарбайды әменін че беттен. Ошан үшін деген сүретті тартқанда деген атайын үстінді ақ бар мұндай әмен. Же ол болса, мұнысы жоқ болса, ақ әменінде чаптап қойсы олады. Ачытыры қағызды. Сүрет деген ақ өйдегі бір жерге чағылышып тұрып анан тисе, ал сүрет деген жұмшақты еттағы, анан сүрет жақшырақ көрі. Адамның беті жалпақ болып өйткен. Чыңғысты азыр тартып көрілге. Чыңғыстың образын біраз өзгөртіп... Гитеп қармауылсы. Ач кетағалық. Мен бе? Ола. Ана гитеп қармауылсы. Ола, гитеп қармауылсы. Ал Космоновтың. Мен мұндай көзейнек тақшы мәселем. Образ та өзгөртіп. Гитеп оқыған кешінің образы ба? Геліңіз мауға отыр олсақ болады. Столға.
Кандай кыла? Ушундай бы? Ушундай кылып турам. Отурайын бы? Ии, отурсаңыздар. Кайсыл барагын окушум керек? Ортосун ачып эле окуп аткан бол, кайсыл жерге жеткен болсоңуз белги бар экен. Ысык көл. Азыр мен настройкасын көрөйүн биринчи. Окуш керекпи же сизди караш керекпи? Кайсыңызды? Эки кадрда тартып көрөбүз, ошолорду байкайбыз, э? Негизи мен сүрөткө түшкөн жокмун. Эми мени карап түшүп коесуз да? Жылмайып. Да бир жолу кырдым. Эми ачкин алып эле түшсөңүз жакшыраак болот чудай. Тиги паспортко түшкөндөй түшөм да. Жылмайып коебуз бирок. Сиз ошол жерде туруп турсаңыз да болот. Мен фондо бузбайын деп атпаймын. Жок, өзүңүзчө монтип ойлонуп. Артка жабышып алсын. Мындайыраак, э? Ооба, ошо. Ага, туруп турабыз. Бир кадр. Окшоштубу? Окшошту. Чыңгыздын купулуна толдубу? Кандай болду өзүңүзгө? Жарайт. Негизи айымдарга көбүрөөк жакшы керек го дейм, анарга жакса эсеп. Сонун болуп тур. Биз экрандан көрсөтүп койсок болот да биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Бул жака алып кел. Жок, жаңылай. Экран жанына кел. Ага. Сонсу менимче аябай жакшы сүрөттөр болуптур. Анан кийин ушу айымдарды аябай кызыктырган суроо жаңылай. Себеби биз аял киши сүрөткө аябай көп түшөт, жана мырзалар дагы тамашалап коюшат эмеспи. Инстаграмга бир пост жазыш үчүн, бир сүрөттү чыгарыш үчүн айымдар болжол менен 400-500 жолу сүрөткө түшүшөт депчи. Көбүнчө кыз келиндерди кызыктырган суроо баягы колун кайсы жакка коюш керек, мындай түз дагы койгон болбойт, же болбосо колуна бир нерсе кармап алыш керекпи? Жок, негизи деген айымдар деген көбүнчө эме арыгыраак көрүнүп, же болбосо деген колу асанканы түздөп түшүш керек да, ошон үчүн көбүрөөк колун мондай кармай турган болсо өйдө карабачы. Мындайбы? Бир аз өйдө кылып, бул жер өйдө көтөрүлөт, анан дагы бул жери чыгып турганда бул жакта деген эменин бели жакшыраак көрүнөт, фигурасы жакшыраак, ичкери көрүнөт. Мындай экен да. Сөз өтө эмес, бир аз мондай кылып, анан айымдар, азыркы айымдар негизи эле билет, жамбашты жасайбыз же бойду көтөрөбүз деген дароо эле жасап эме кылып коюшат. Бир аз мындай асанканы. Биз диванга отуруп көрбөйлүкпү, мен тартып көрбөйсүзбү жаңылай? Сырларын айтсаңыз. Маселен, мен билгенден терезенин алдына туруп сүрөткө түшкөнгө болбойт, э? Негизи деген терезенин алдында деген сүрөткө түшкөндүн эгер чыгармачылык жагынан карай турган болсоң, андан да кадр тапса болот. Бирок деген кээде атайын мындай документтерге түшкөн сүрөттөрдү эле жанагындай атайын эмеси болбосо, башка убакта ал жерден деле бир чыгармачылык тапса болот. Болот, э? Бул жакта мен колду жанагындай кылам, э? Сиз айткандай. Кечирим деле коюп алайынбы? Бир аз өйдүрөөк кылып туруп, мындай астыска кое алабыз. Колду бир да, ушундай. Асанканы түздөп турабыз. Мен билгенде мындай какыйып түз тургандагы болот, э? Бутуңузду да бир аз астыра, экөөнү бириктирип туруп монтип чыгасыз. Мындай, мындай, э? Ооба. Тартам, жылмай турабыз. Анан көпчүлүк кыз келиндерди кызыктырган суроо камераны караш керекпи, же болбосо башка жакты карап туруу керекпи? Камераны деген кээ бирлер деген камераны караганда мен көзүм жакпай калат деп калат. Ошол учурда гана оң жакта, сол жакта атайын светтерди, же болбосо муну карап туруңуз деп жылмайтып карап койсок болот. Же болбосо деген колго атайын, мисалы сиздин саатыңыз болсо, саатты карап монтип түшүп койсо дагы жакшы болот. Ар түрдүү эмелерди, көп варианттарды тапса жакшы. Жакшы. Анан жаңылай, сиздин оюңуз боюнча азыркы тапта баягы көпчүлүк адамдар эле ушул социалдык тармактардан мен сүрөтүм көбүрөөк лайк чогултса экен деп аракет кылып калышпадыбы? Сиздин оюңуз боюнча ушул кайсы сүрөттөр мындай жагымдуураак, көбүрөөк лайкты чогултат? Баягы жаратылыш коюнунанбы, же болбосо студиядамбы, үйдүн ичиненби? Менин оюмча деген сүрөттөн анан деген анын сапатынан да көз каранды. Сүрөттүн сапаты канчалык жакшы болсо дагы, мен мисалы бир сүрөттүн сапаты жакшы, аябай жакшы түшкөн болсо, мен ошону көрүп, же болбосо өзүмө деле сактап алышым мүмкүн да, жакшы кадр экен депчи. Ошол сыяктуу эле сапаты жакшы болуш керек, анан деген кайсыл жерден болбосун мындай сүрөттү тартканда деген сыртын эле тартпай, ичиндеги дүйнөнү кошуп тартат дейт го. Ошол сыяктуу болуп, ичиндеги дүйнөнү мисалы деген ошол жылмайып турган, ошол бакытты тартылып аткан убакытты сүрөттөп бере турган болсо сүрөтчү, демек ал сүрөттү көбүрөөк балким лайк чогултат. Анан тоодо, жаратылышта боло турган болсо,
жаратылышты негизи сүйгөн адамдар бар, сүйбөгөн адамдар бар да. Ошо ар кимдин өзүнүн тандоосуна жараша лайк чолору туш керек деп ойлойм. Сиз кимдер менен иштешкенди көбүрөөк жакшы көрөсүз? Мен карап чыктым, а сиз кичинекке жаңы төрөлгөн ымыркайларды тартат экенсиз, кош бойлуу айымдарды, үй бүлөлөрдү. Негизи деген көбүнчө үй бүлөлүк, анан кичинекей балдар чын эле угат да менчи. Мындай ыйлап бир нерсе отса, барып туруп колун кармапты, бир жолу карап койчу дейм да, кичинекей түшүнбөсө элечи, анан кийин келип түшүнгөндө эле монтип мени карап калса, анан тартып алам да. Ошол сыяктуу кичинекей балдар менен анан кош бойлуу айымдар көбүрөөк кайрылышат. Азыр чымчы чыгат деп алдачу эле илгери бизди аппаратка карап. Ооба, азыр алга ишенбей калышыптыр. Ооба, ошо чымчык чыгат деп, ооба, мурун ошондой болчу эсимде. Өзүңүздөн өрдөк учуп кетти дейби? Азыр такыр эле ошол эме албайт, бирок бир аз алдаса болот да, мындай сүйлөшүпчү, чын эле түшүнгөндөй эле карап калышат. Же болбосо эмелер мындай үй бүлөлүк фотосессияларды жасап калам, себеби деген алар үй бүлөлүүлөр деген көбүрөөк келишет, анан көбүрөөк мисалы биз кыздар көбүрөөк сүйлөшөт эмеспизби, баарысы мененчи. Анан ошол сүйлөшкөнгө айымдарды көбүрөөк тандайбы билбейм, бирок көбүнчө үй бүлөлүк эме фотограф болуп калдым. Үй бүлөлүк сүрөт демекчи э, биз ушул Замана студиясынын чыгармачылык тобу бир үй бүлөдөй болуп калдык. Анан эмесе ушул үй бүлөлүк сүрөткө бир түшүп албайлыкпы? Биз кесиптешибиз Канат Байкени чакырабыз, биздин операторду. Ата, келиңиз тизиңе. Биздин агаларыбыз. Бул жакка отуруп түшөсүздөр, э? Алмаз. Отуруп түшөлүк анда. Келиңиз Алмаз Байке. Шылтоо менен. Келиңиз, бияка отуруңуз. Так. Келиңиз, төргө, төргө отуруңуз. Кымыстан коюан ара. Кымыз да бар бизде. Мындай түс азыр азыр. Азыр деген образ беребиз, ошол үчүн деген сиз куюп аткан болуңуз, колуңузга кармап. Бирөөсүн берип койсоңуз болот, куюп байкем кымыз ичип аткан болсун. Кызык кымыз ичип аткан болсун. Анара борсок ичип аткан болсун, мен наат ичип аткан болоюн. Канат байке биринчи куюп берейин. Сиз кармап туруңуз, сиз куюп аткан болосуз. А сиз деген моуну кармап туруп алсаңыз деле болот. Чай көрүнбөйт негизи эмеденчи кадрда. Жумай турасыз. Дагы бир кадр. Эми бири бириңиздерди карап жылмайып коюңуздар. Кымыздан ичиңиз. Болду. Сонун үй бүлөлүк сүрөт болду. Үй бүлөлүк сүрөт болду. Сонун сырлары менен жумушуңуз кылыңыз. Ийгилик. Сонун чындыгында эле аябай жакшы сырлары менен бөлүшүп кетти. Жаңылайга да даамоз тийтелик азыр. Азырынча биз болсо теле көрүүчүлөрүбүзгө биз менен кала бериңиздер демекчибиз. Алдыда сизди толгон кызыктар күтүүдө. Биз сапарыбызды улантабыз.